Конокто, мейманда бүгүн баардык өнөр ээлери, Кыргызстандын сахна ээлери сиздер үчүн кызмат кылмакчы. Келиңиздер эми, кол чапкан ден соолукка пайда дегендей, аталар, уруксат болсо, бир дүркүрөтүп алакан чаап койсоңуздар, тойго келгениңиздин мааниси болсун. Кана, кеттик! Ана Москва, э, Москва, тагдыр бизди айдап келген буйрук Москва. Э, керемет тура, кенедей тура, Жалал Абадка качан кайтам, айтчы, Москва. Э, жаша, Москва, бар бол, Москва, ыраазымын чын жүрөктөн сага, Москва. Атаке, атаке, ай, жылт эткен санабызда самолдон өзүбүз да сагынып калабыз да. Малиликам, маликам, маликам, сизге жарашып лирикам, лирикам, малиликам. Жалал Абад менин гүлүм, Жалал Абад сенин гүлүң, келсең, курбум, көрөсүң Жалал Абад шаарың бүгүн. Сиз жөнүндө ырлар жазбайм эми мен, сиз жөнүндө ырлар жазбайм эми мен. Кыз бала гүлдөй кызгана жүр, кыз бала эркек бир гана гүл, сен да аны кызгана бил. Кыз бала гүл кызгана жүр, кыз бала эркек бир гана гүл, сен да аны кызгана бил. Адамдар тосуп ал деп энени. Ак сүйүүгө арга жок, ашыктыгым артыла. Эх, кандай зор күчкө адам өзү тартыла. Эх, кандай зор күчкө адам өзү тартыла. Тойго кетсем түш экен ай жеңим, ошол түш ай мени сойду да, сойду да жеңим, сойду да жеңим, эсимден ай кетпей койду да. Күндөрүмдү өткөрбө көбүн бекерге, ал өмүр өтүп жаткан узун паровоз. Ыймандан бир хадистин таасири менен суу ташыса минип водовоз, суу ташыса минип водовоз. Тойго кубанып келген кубанып, бар бол, бар бол, жан досум, тойлор уланып. Эй, бир тууганым, келчи деп сүйлөшөлү жалаң жакшы кеп. Канча жашоо калды, ким билет? Шаңшытып коюң экен Шайырбектин тоюнда шаңдып жаткан өлеңді. Атпа жұрттың қаралап, қазақ елін сабалап, есен аман жүрүңбү? Анда тери бирди сен бүгүн таалайдын элдин ичинде термеден чыккан гүлүңдү. Айланайын Идирис, сен де жажаңдай шайып карасың, атагың чыккан баласың, атпа жұрттың ичинде акындардан даанасың. Шайырбектин тоюнда шаң шыбырдап турсаңар, бүгүн чоң кызматка жарайсың. Айланайын инилер, Ала Тоодой Ылайым азан кайып бийик жүрүңөр. Кана месең алакан болду чабыңар. Эки бирдей инимдин сайрасын таттуу тилиме. Ой, жалпыңан сурайм амандык, жан башыңар аманбы? Маанилүү сөздөн сурайын, мал башыңар аманбы? Анан жалаң сыздаң отургандар, жан башыңар аманбы? Өйдө карап тургандар, өтүгүңөр аманбы? Көк жыгачтан отургандар, көчүгүңөр аманбы? Эми силерге келдик, бул жерден эринип карап кадамды ырдагандан акындар эминесин аянды. Куттуктап келдик баарыбыз. Шайырдай болгон агамды, бирок шакем көрүнбөйт. Көрбөсөм ырым төгүлбөйт. Кайсы жакта жүр экен? Кайсы жерде болсо да, элиңден эсен жүресең. Анда эмесе силерге бакылдайлык жерге. Кары келди, жаш келди, келгендердин баарысы апапак батаң ап келди. Ушунчаң элдин батасы кабыл болсун ылайым. Жан дүйнөсү таптасаң, адамдар келди бул жерге, амандык элге сурайын. Жалал Абадтын жеринде, Барпынын ушул төрүндө килейген чоң той болот деп, агайын эл журт толот деп, эл менен бирге кошулуп, сен дагы болгон конок деп айткандан кийин шашылып, айткандан кийин ашыгып, артисттер менен кошулуп, бир самолетко отуруп, Бишкектен Ошко зуулдап самолет учту созулуп. Асмандан учуп самолет Жалал Абадка жеткенде, тетиги төө ашуунун эң бийик чокусунан өткөндө, моторлору кыйчылдап, бир проблема окшоду. А көрсө, бир нерсени козгоду. Көрсө, самолеттун соляркасы түгөнүп, Жалал Абадта жана Томас деген заправкага токтоду. Ошол жерден мени түшүрүп, андан ары Ош жакка улап кетти самолет. Аркасынан көк түтүн чубап кетти самолет. Жалал Абадта мен калдым силер менен. Карачы, маңдай тескеймен бардым. Рахматулла агабыз, Идрис инимиз, булар менен тең бардым. Анда комузум болгон алайын, боозунан обон салайын. Силердей ага тууган эл менен амандаштым биринчи, андан соң жамак жамайын. Мынабу жерди карасам, аксакалдар, аталар берчү бата бар. Апапак калпак башында, акындарга баа берип олтурат мына кашымда. Илгертен бери карылар дайыма маани берген акынга. Азыр дагы бизге окшош балдарын тыңшап жатыр да. Айланайын, карылар, аман болсун жаныңар. Карылардын сөзүндө шекери бар, балы бар. 6 күн бата берсе да, чарчабай турган жагы бар. Карыны, жаштар, сыйлайлы, картаясыңар баарыңар. Улууну, жаштар, сыйлайлы, улгаясыңар баарыңар. Аксакалдардын батасын ардактап жүрүп алыңар, карылардын батасын кадырлап жүрүп алыңар. Ак бата гана жыйнасак, башкасы баары табылар. Бирок акылдуу болуп кеткенсип, алы келип силерге акыл айтып нагылар. Айтпасам деле, баары бир билесиңер баарыңар. Аксакалдардан тажрыйба, биздей жаштардан болсо күч кубат айкалышсаң, экөөсүң ааламдын оңдор иш кылат. Улуулар берсе батасын, кызматка жаштар тик турат. Рахматуллаке, карасам, мына бул Жалал Абад деген жер экен. Жалал Абадтын так ортосу Барпы деген төр экен. Ушундай жерди мекендеп, ой, пекең пейил кыргыз эл экен. Тегеректи карасам, делегейи тең экен. Көрсө, Ташиевтердин бул үйүңө резиденциядан да кең экен. Өзгөчө шайыр акем там салып, могунчаң элге шаң салып, элдин баарын чакырып, огородуна батырып, элден батаң алсам деп, алаканын жайсам деп. Айланайын, шайыр аке, тамыңызды карадым, проектиси жакшы экен. Айланадагы тамдардын баарысынын асты экен. Ушундай тамды салууга акчаны кайдан тапты экен? Ал үчүн Томас заправкасынан канча бензин сатты экен? Кыскасы, канча нефти казды экен? Мына бул тамдын ичине канча конок батты экен? Айланайын, шайыр аке, куттуу болсун тамыңыз. Филармониянын залынан да кенен болсун залыңыз. Ичине батып кетели могунча конок барыңыз. Ушул тамдын ичинде эч жамандык болбосун. Ушул тамдын ичинде силерди Кудай колдосун. Ушул тамдын ичинде балдарыңыз буйруса килемге чычып ойносун. Ушул тамдын ичинде ага тууган эл келип, жакшылыктарды тойлосун. Ушул тамдын ичинде 100гө жашы келди деп, Шайырбек деген бир киши 1 сомдон тойду берди деп, кийиндан элдер келишсин, сиздин юбилей. Бийлейди да беришсин жакшылыктын баарысын, ушул жерде көрүшсүн. Андан кийин карасам, ойлонуп кетип баратам, беш эркеги бар экен аркасында. Санасам, беш эркек деген беш эркек, а балким ошол бешөөнө татыбайт чыгар нече эркек. Беш эркегиң буйруса баатыр болсун деп тилейм, элге сиңген эмгеге асыл болсун деп тилейм, бийлик эмес, калкына жакын болсун деп тилейм. Ошол балдар буйруса ата энесин ажыга алып барган балдар болсо экен, атагына ар дайым дүйнөнүн эли кызыгып таң калган балдар болсо экен, аркасына чаң салбай шаң салган балдар болсо экен, дүйнөлүк олимпиадада даң калган балдар болсо экен. Каркыраны казактан, үзөңгү кушту кытайдан кайрадан кыргыз калкына кайтарган балдар болсо экен. Баарыбыз бирдей чогулдук, чогулуп бирге отурдук, ак батага кол сундук. Шайырбектей агамдын беш бир тууган уулуна ак батаны тилеп бер. Ушул эл буудай, мен саман, ушул эл жакшы, мен жаман. Ушундай сонун күндөрдө ырдабасаң эң жаман. Ассалому алейкум, амансыңбы, агайын? Атанын салтын улантып, чогулган элди кубантып, саламыңды алайын. Алтындай болгон аталар, күмүштөй болгон апалар, бактылуу болсун балаң деп бул күнү берилип турган баталар. Тойдон өксүк болбосун, баарыңдын Аллам колдосун. Омин деп колду жаша, омин деп колду чапкыла, кана бир бактылуу болуп жашаңар. Дарт көрбөсүн эч качан мына алакан чапкан колуңар. 6 күн өтчүң өмүрдөң арманды салбай, көңүлгөң аман эсен болуңар. Түкүлдөп согуп жүрөгүм, баарыңды бирдей сүйөмүн, 100гө чыгып толуңар. Эмеңең айтылуу, рахматуллаң устатым, ырдап ырдап олтурса, элим кантип укпасын? Ал артынан ал экен, алдыга кантип чыкпасын? Комуздун үч кылындай үчөөбүз бирдей чыктык да, калың элдин айтканын жанатан бери уктук да, жанашып жүрүп өнөрдө, өмүрдө бирге ушинтип колду бекем туттук да. Ооба, алтындай болгон аталар, ак калпак баштан түшпөгөн, күн өткөн сайын гүлөнүп, ынтымактан күчтөгөн. Ата деген асмандан кенен инсан эмеспи, апа деген деңизден да терең инсан эмеспи, бактылуу болсун балдарым деген инсан эмеспи? 11 бала бир кезде тарбиялап таптаган ата энесиңе рахмат, алар менен мактанам, кубанып бүгүн рухуда кабырда жөн жатпаган. Жаратканым аларга жаннатынан жай берсин. Атадан алып тарбия, уулдары, кыздары элге мынтип көрдүңбү, тамак берсин, чай берсин. Эме шайырдай болгон балаңар тетигине таң салган, элим баарын караңар, элдин баары таң калган. Эми сонун салган үйүңөр, ошол үйдө шакебиз жеңем менен ушинтип жетелешип жүрүңөр. Беш баланын артынан, аалың акам айткандай, дагы эки бала сүйүңөр. Беш балаңдын артынан артыңан баскан из болсун. Беш балаңдын артынан жетини төрөй турган жеңемдин калган ошол экөөсү, омин деп колду чапкыла, төрөлсөң алар кыз болсун. Тамашага келейин, шакем кайда бар бекен, көрүп ырдап берейин, көрүп көзүм бул жерден төгүп ырдап берейин, тамашага анда бир көнүп ырдап берейин. Ой, шаке, жалаң уулуң бар экен, көңүлүң куунак шаң экен. Ал эми уулдун баары сенде бар, тыңдасаң, шаке, сөзүмдү, кыздын баары менде бар. Анда мындай кылалы, сизге сунуш сунуштап, төгүп ырдап туралы, калың элди күлдүрүп, тамашагаң үлгүрүп, көнүп ырдап туралы. Айланайын шакебай, жүрөгүмдө катылган сырыңдың ала кетейин, көкүрөктө жазылган чыныңдың ала кетейин. Сенден мага жуксун деп чечип бергин, алдыкы шымыңдың ала кетейин. Дал ушундай тамаша капталдан сөзүм баштаймын, менден сага жуксун деп алмаштырам, ала кой, шымымды бүгүн таштаймын. Тамашаң айтып, албетте, сөздөрүмдү салмактайм. Ага тууган баарыңды, жашың менен карыңды урматтаймын, ардактайм. Кызым бар деп өкүнбөйм, үч кызымды керекти беш эркекке алмашпайм. Алланын мына бергени жакшы болду, түшүнөт кашымда турган элдери. Чыгып алып бул акын айтып атат эмнени деп, мына ушундай таарыныч, муңун калбасын. Андан көрө ушундай эл күлдүрүп, үч акын элге санат арнасын. Айланайын туугандар, мына бул жерде каратам, сөрүдө молдо тургандар, алтындай болгон молдолор ак бата берсе, буюрса, беш угум колдоп кубаттап, алдыда башчы жол болор. Эми Өмүрбектей баласын, узун болуп өмүрү, ачык болсун көңүлү. Ар качандан акындын айта берет сөзүндө чындыгы менен төгөнү. Ал артынан экинчи Элмирбектей бала бар, ал үчүн да айтайын, ак батаны караңар. Элмирбектей баласы элдин уулу болсо экен, башына бакыт консо экен, элге кызмат көп кылып, бөксөрбөстөн толсо экен. Анан дагы Дайырбек, элдин баарын агада айта тургандайын кеп, Дайырбектей баласы өз доорун мынтип сүрсө экен, кайгырбастан жашоодо бактылуу өмүр сүрсө экен. Анан дагы артында Нуремир деп баласы эмир болсун ылайым, кесе турган сөздөрү темир болсун ылайым. Э, жаратканым бак берсин кыркырда жүргөн кызырды, Кудай Таалам кубалап, шайыр акем тигине жаңы үйүңө ак келсин. Анан да Камчыбектей мынаке көкүрөк күчүк баласын аныдан эскең аласың. Ой, эркелиги Камчыбек, бүгүн шаттыгың үйгө толуптур. Таң калып карап олтурам, кенжең уулуна да атайлап Камчыбек деп коюптур. Камчыбектей баланы колго бекем кармайсыз. Анда Камчыбектей балаңыз камчыга катуу сап болсун, эл ичинде баш болсун. Эй, жаратканым колдосун, башына бакыт орносун. Беш балаңыз бип бирдей 30 пара Куранды жаттагандан болсо экен, жалкоолонуп төшөктө жатпагандан болсо экен, эне сүтүн беш өзү актагандан болсо экен, чыйыр жолго тарыхка чаң салгандан болсо экен, бой жеткенде беш өзү ата энесин ажыга алып баргандан болсо экен, жамандыктың эч качан жактабаган болсо экен, жаны чыгып атса да ийрини түздөп, эч качан мактабаган болсо экен. Беш баланы бир Кудай өмүр бою колдосун. Мен айткан кепке оомин деп, калың элим гана бир алакан чаап койсун. Малиликам, маликам, маликам, сизге жарашып лирикам, лирикам. Малиликам, маликам, маликам, бизге жарашып лирикам, лирикам. Айтчы, өзүң кандай жансың, кимсиң сен? Жүрөгүмдөн чыкпай койгон күчсүң сен. Айрымдарга жагар мүмкүн, ой жакпаса, а мен үчүн ыйык нерсең ой, ак бата. Кылымдарды келе жаткан карытып, неге болбойт жакшы салтың ой сактаса? Карап турсаң аксакалдуу адамды, суу куйганда алкап сенин ой балаңды. Өмүрлүү бол, таалайлуу бол, садага эл уулу бол деген сөзүң ой жаманбы? Же ымыркай көз жарганда жаңыдан ата энеси бата тилейт ой барынан. Неси жаман келген элдер деп турса, өмүрлүү бол, жүзгө жаша ой карыган. Бакыт тилеп, таалай тилеп, бак тилеп. Жакшы кеп. Бул тилектер адалдыкка чакыруу, тилеп жаткан адамдарга, ой, ак тилек. Бул тилектер дилдердеги тазалык, ошондуктан карылардан, ой, баталык. Кандай сонун болор эле деп ойлоймун, каала билсе келдин уулуң, ой, кыргыз уулуң, ой, ата. Бөлүнбө, кыргыз, бөлүнбө, бөлүнсөң бөрү жеп кетет. Бөлүнүп калды кыргыз деп бөлөк элге кеп кетет. Ошон үчүн карачы, элдин баарын чакырып, бир огородко батырып, той кылып жаткан убага, элден батаң алууга, ой кылып жаткан убага, дасторконго береке койдуруп жаткан убага, элди ойлонгон адамдын иши экен го бу дагы. Демек, баарыбыз чогулуп бүгүн той ээси болгон Шакеме чогулуп дуба кылалы. Айланайын Шакебиз, Шайырбек биздин акебиз, берген тоюң кут болсун. Көпчүлүк бүгүн чогулуп келген, тоюң кут болсун, жамандыктар тыш болсун, жакшылыктар жыш болсун. Эшигиңиздин алдына майда чүйдө бут болсун, ошол балдар буйруса мурунуңузга жыт болсун. Алакандай кыргызды колдогон балдар болсо экен, оңдогон балдар болсо экен, кыйшык жери бар болсо оңдогон балдар болсо экен, агасынын жолдорун жолдогон балдар болсо экен, мамлекеттин, эл жерди сүйгөн балдар болсо экен, мекен үчүн, жер үчүн күйгөн балдар болсо экен, мекенинин кадырын билген балдар болсо экен. Келген элдин баарысы биз айткан каалоо тилектен оомийин деп койсо экен. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу эл журт, урматтуу ажекелер! Баарыңыздарды ушу биздин үй бүлөнүн, Шайырбек укамдын чакырган чакырыгына жооп кылып келип, ушул жерде бизге дубаңыздарды берип, жакшы тилектериңизди арнап аткандарга биз ыраазычылык билдиребиз. Үй бүлөбүздүн атынан, баардык бир туугандарыбыздын атынан, агай ини, эже карындаш, баардык тууган уруктарыбыздын атынан ыраазычылык билдиребиз, чоң рахматыбызды билдиребиз. Рахмат баардыгыңыздарга. Ар бириңиздерге Алла Таала үйүңүздөргө жакшылык буйрсун, ар бириңиздердин үйүңүздөрдө той топур болсун, жакшылыктар болсун. Кудай кааласа, ошондой жакшылыктарда баардыгыбыз бирге ойноп күлүп, жакшылыктарда күтүп жүргөнгө Алла Таалам буйрсун. Рахмат баардыгыңызга, рахмат.